Саламатсыңарбы, балдар! Мен силерге азыр телефонго Zoom приложениясын көчүргөндү көрсөтүп берем. Себеби биз силер менен төртүнчү чейректи онлайн түрүндө аралыктан окуйбуз. Ошон үчүн бизге Zoom приложениясы керек болот. Аны кантип көчүрөбүз? Эң биринчи интернетти жандырасыңар, андан кийин Play Marketке киребиз. Издөө деген жерине кыргыз тилинде Zoom деп жазабыз. Моундай көк түстө чыгат. Эң биринчисине баскыла, установить. Бир аздан кийин приложенияны көчүрүп алат. Эми, балдар, бизге Zoom приложениясынын эмне кереги бар? Себеби онлайн түрүндө өтүлгөн темаларды өз ара талкуулоо же болбосо суроо жооп уюштуруу үчүн биз силер менен конференция уюштурабыз. Ошол конференцияны ушул приложениянын жардамы менен ачабыз. Конференцияда ар бириң экрандан чыгып, өз ара суроо жооп уюштура аласыңар. Zoom приложениясыны көчүрүп алгандан кийин регистрация болуунун кереги жок, жөн гана телефонго көчүрүп коесуңар. Кийин мен силерге теманы талкуулоо үчүн конференцияны баштаардан мурда ссылканы жөнөтөм. Ошол ссылкага киргенде силердин ссылкаңарды ушул приложениянын жардамы менен ачып берет. Көчүрүп бүттү, моундай бет чыгат. Андан кийин чыгабыз. Телефонуңарда моундай көк түстө Zoom приложениясы көчүрүлүп калат.